Бул жашоодо таза жолду танда. Мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. О, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. О, кур дүйнөгө берилип байланба. Тышкы чек араларды коргоо боюнча тапшырмаларды аткарышкан. Бир нече өлкөнүн жоопкерлери тажик огон чек ара тилке. Союз таркагандан кийин тажикстандык жарандык согушту танып, талиптердин басып кирүүсүнө Кыргызстандан барган тынчтык орнотуу үчүн күчтөр кайтарган. Бандиттик топтор менен болгон согуш учурунда каза болгондор, жарадан алгандар, дайынсыз жоголгондор болгон. Жалкоонан өчкөн учурлар. Өзгөртөсүң келечекти сен, өзгөртөсүң жаныңды сен. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خير خلقه محمد وعلى آمين آمين الله أكبر. Деген сөз. Биз тынчтыктын баркын билип, элибизге, жерибизге кызмат кылууну улантуу жолунда экенибизди дагы бир жолу айгинелеп турат. Дайыма айтып келебиз: кыргыз эли барда, кыргыз мамлекети турган учурда сиздердин жараткан эрдигиңиздер эч качан унутулбайт, келечек муундарга дайыма айтылып, эскерип келет. Баскан жолуңуздар келечек муундарга үлгүлүү жолдордон болсун. Аман болуңуздар, майрамыңыздар менен! Жамандыкты сезгендей азып өңдөн санаам жок, башка кылаар айлам жок. Туган тарапта чак чалекей түшүп аалам заматта жөнөп кетти эр көкүрөк жигиттер, кыңк этпестен баш ийишип талапка. Кап тургансыды алдымда ажал курчап, артымда туулган жерим, ата энем. Кан төктүк коргоп сени, Афганистан. Калган бабалардын элесин биз эч качан унутпайбыз. Эч ким, эч нерсе эч качан унутулбайт. Бул жашоодо таза жолду танда. Мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. О, өкүнбөйлү өткөн ишке кайра. О, кур дүйнөгө берилип байланба. О, атың өчпөй жашап кылымдарга. О, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктө нур барда. Жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүйсөң, жалп деп анан өчкөн өңдү жалын. Бул учурлар кайрылбаган ирмең, өзгөртөсүң келечекти бир сен, өзөгүсүң жаңы күндүн билсең, адамдарга үлгү болуп дайым жашагыс.